Ош облусунун Карасуу районуна караштуу Жош айыл өкмөтүнүн Мамажан айылындагы номер 41 Туркбай Бердибеков атындагы орто мектептин 2004 жылкы бүтүрүүчүлөрү. Артылып сага болгон кусалыгым, ар дайым сезимдесиң, оюмдасың. Ыр сабына кошкум келди айылым, атыңдан айланайын Мамажаным. Айылымдын так ортосу Бердибеков мектеби. Жолугалы кел досторум, эстешели өткөндү. Жана дагы эже кайды, окуучулук кездерди. Төпөлөп окуучуга жүрөк төшөп, өстүрүп окуттуңар турмуш көзөп, дал ошол окуучулар сизди сыйлап, мына майда кезигүүнү самап күтөт. Эстечи биринчи класска келгениңди, алгачкы ирет ак мектепке киргениңди, атыне колубуздан жетелеп, гүл кучактап, мен окуймун дегениңди. Окуу бүтүп, ар кай жакка тарадык, 20 жыл өттү арадан саналып, ошол кезде эстейли деп кайрадан ой учкундайт бир өзүнчө жаралып. Келгилечи суранабыз бул тойго, кече өткөрүп, черди бүгүн жазалык. Эстешип өткөн күндөн кеп куралы, келгилечи, мына быйыл жолугалы, сый урмат көргөзүп колдоо менен достукту сактайлы, чеп сыяктуу.